кетип аткан мезгилде ойлонуп көрсөм, менин ишим чоң эле мансап экен, чоң эле бийлик экен. Анан пенде катары мен бир четимди кетким да келбеди. Кетким келбеди, иш кызык болбосо, жаштар менен болбосо, анан кетким келбеди. Анан эми бирок баарыбир эми жаңы адамдар келиш керек. Жаңы адамдар баары жаңы көз карашты алып келет, жаңыча мамиле болот ишке. Баягы философиянын тануу жана тануу философиясы бар го. Баарыбир ошол коом жаңыланып туруш керек. Ошон үчүн мына бизде 1,5 миңден ашык окутуучуларыбыз бар. Айрымдары бир күн кафедра башчы болбой жүргөн окутуучуларыбыз бар. Ошон үчүн башка дагы жамааттагы чыгармачыл ушу күчтүү инсандарга орун берейин деген ойдо өз эрким менен бошотуп атам. Ушул канчалык оор болсо дагы ушу элдин алдында официалдуу түрдө ушул арызымды тапшырып коеюн сизге. Урматтуу студенттер, урматтуу ага эжелер, мына Загырбек Сабыржанович 11 жылга жакын Ош мамлекеттик университетинин тарбиялык иштер боюнча проректор катарында, кийинчерээк социалдык жана тарбиялык иштер боюнча проректор. 11 жыл деген бул айтканга оңой болгон менен канчалаган убакыт, ушундай мезгилде кандай тарыхый окуялар болду өлкөбүздө, кандай коом өзүн релсинен чыгып кеткен учурлар болду. Ошолордун баардыгында күнү түнү студенттер менен чогуу ушул студенттердин тынчтыгы үчүн, булардын амандыгы үчүн күнү түнү күрөшүп жүргөн ушул 11 жылдын ичинде бул Загырбек Сабыржанович болду деп айтар элем. Ал эми мен азыр мына жарык жүзүндө кетемин деп Замир мына ушундай чечимге келиптир. Мен кайра сурандым, иштейли, азыр дагы чоң саясий окуялар турат биздин башыбызда. Сенин таасириң, сенин студенттердин арасында кадыр баркың өтө жогору, тажрыйбаң, билимиң, энергияң, ой жүгүртүүң деп мен сурандым. Бирок Замирбек дагы бир багындыра турган мейкиндиктер үчүн, дагы бир аша элек бийиктиктер үчүн аракет кылсам деген бир чоң каалоосу бар. Биз дагы ага буттосконго акыбыз жок. Мына илимий ишин кудай буюрса жайларда жыйынтыктап атат. Андан кийин дагы бир топ мамлекеттик жана жоопту кызматтар күтүп атат деп ойлойм. Себеби мындай тажрыйба менен биз кыргыз элинде мындай жигиттерди дайыма пайдаланып, анын тажрыйбасын элдин келечеги үчүн мүмкүн болушунча алардын энергиясын пайдаланып калганга аракет кылышыбыз керек. Анан мен бир айткым келет мына. Эки эле адам ушундай арыз жазды да, бул биринчиси Борис Ельцин өзүнүн арызын жаңы жылдын алдында Путинге жазып, анан Россиянын элин сактап жаңы бир мураскерди алып келди. Бүгүн мына Замирбек Сабыржанович дагы кудай ошондой эле арызын өз ыктыяры менен жазып, башкаларга үлгү болоюн деп атат да, өрнөк болоюн, баарыңар эле кызмат үчүн жоошунча дөөрбөй эртең бир башка аймакты, башка бир мейкиндиктер үчүн аракет кылсак деген ой. Ошон үчүн мен 2005-2006 жылдарда качейин мен дагы Ош университетинде тарбиялык иштер боюнча проректор болдум. 6 жыл 7 жылга жакын. Анан кийин мен да кеттим Ош гуманитардык педагогикалык институтуна. Андан кийин Замирбек мына 2-3 лектор менен ушул тармакта иштешип, анан эң башкысы мына бүгүн иш чаралардын мазмуну, көлөмү, анын масштабы жөнүндө эмне деп гана айтсак болот? Ар бир иш чара жөнүндө жарым мүнөттөн көрсөткөндө деле 1 саатка жакын убакыт болуптур. Ушунун баардыгы жаштар үчүн, биздин кыргыз улан кыздары үчүн болду. 11 жылда 11 муун университетти бүтүп кетти, 11 муун жаңы студенттер келди. Анан эң башкысы бул тарбиялык иштер боюнча проректор, бул баягы байлык, бийлик, акча топтой турган кызмат эмес, бул жаштар менен иштей турган. Бирок бул жерде эң жакшы нерсе өмүр бою ошол чогуу жаштар менен, жаштыктын энергиясы менен, жаштыктын романтикасы менен, жаштыктын духу менен жашай турган, ошонун бир канаттанып алып жашай турган кызмат деп айтар элем. Эгерде кимде ким тарбиялык иштер боюнча проректор болгон болсо, анын келечеги жакшы болот. Себеби ал ошол идеялар менен жашап, өмүр бою ошол боюнча ошол принципте калат экен да. Ошон үчүн мен Замирбекке, мына сиздердин алдыңыздарда урматтуу студент достор, келечегиңе кең болушун каалаймын, зоолосу зор болушун каалаймын. Кандай кырдаал, кандай мезгил болбосун, кыргыз элинин алдында жүзү жарык болсун,
daima ушул университет менен Ош мамлекеттик университет менен чогуу болсун. Жана университетибиздин дагы мындан кийинки тагдырына, турмушуна өзүн барандуу салымын кошот деп мен Кудай Тааладан да тилеймин. Замир Беке да сиздердин атыңыздан бир жылуу сөзүн айтып болсо деңиздер. Анан кыргызда билесиңер да чепкен кийгизет, анан мен кече Замирга чепкен кийгизет десе агай мен азырынча жашмын. Деди мен ошол үчүн мындай мен айттым. Четвергоктор муну модерн калпак деп коет, жаңы заманбап калпак кийгизип бир мына Замирга дайыма төбөсү бийик болсун. Биз аны унуттук. Мына бүгүн мен биринчи таң калдым. Замир мына Ош университетинде ушул аралыктар жаштар комитетинин төрагалары, омбудсмендер булардын эң начары Ошто жүрөт да. Ал эми булардын 70% бүгүн президенттин администрациясында, өкмөттүн администрациясында, жогорку кеңеште иштеп, ушулардын баарына жол ачканга мүмкүнчүлүк жаратып бериптир. Эми ошолордун баардыгы Замирбектин дагы ошол эмгектерин эске алып, жылуу сөздөрүн айтып колдойт деп ишенем. Дайыма оолоң бийик болсун. Ошондой эле Ош мамлекеттик университетинин ушул 11 жыл иштеп Замир айтат, мен Ош университетинин мага грамотасын албаппын. Мен дагы бир топ жолу республикалык сыйлыктарга көрсөтсөм жок, мен буга кызыкпаймын. Мен ушул ишимден канаттанып алсам, жаштардын бир келечегине жол ачсам ошол мен үчүн сыйлык деп жүрдү. Бирок ага карабастан биз бүгүн мына билим берүү, тарбиялоо, коомдук иштердеги көп жылдык үзүрлүү эмгек үчүн Ош мамлекеттик университетинин социалдык жана тарбия иштери боюнча проректору Бөжөнүп Забирбек Сабиржанов Ош мамлекеттик университетинин ардак грамотасы менен бизден чоң сыйлыгыңызды сыйлаганыз. Ошондой эле 25 000 сом акчалай сыйлык менен сыйлап койгонуңузга рахмат.